абалды алдын алуу, болтуруу жана жоюу боюнча чаралар ыкчам кабыл алынып, кырдаал көзөмөлдөн чыкпашы керек. Болбосо мына бийлик органдарын элге жаман көрсөтүү, инвестиция климатты бузуу, инвесторго чочтуу аракети улана берет, бул токтобойт. Анан биз инвестициячы экономиканы кантип көтөрөбүз? Биз көтөрө албайбыз экономиканы. Келген инвестицияны биз өзүбүздүн менчигин кандай сактасаң, ошондой сактап, ошондой шарт түзүп бериш керек. Ошон үчүн Өткөрбек Асылбекович, мына ушундай кырдаал жарачу маселелер боюнча прокатты четте турасыңар, мындагы көзөмөлгө алыш керек. Алып бул боюнча жергиликтүү прокуратура органдары бул боюнча реакция алыш керек да. Реакция алыш керек. Ишин аткарбай аткан ошол жердеги органдарга баарына тең тиешелүү көрсөтмөнү бериш керек.